Мөлтүр Айдар Мүрөк. Бүгүн, 11-ноябрда, Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Ош шаарында ушул жылдын 7-мартында төрөлгөн үч эмдин ата энесине өлкө башчысы Садыр Жапаровдун атынан 500 000 сом акчалай сыйлык жана Ош шаарынан үч бөлмөлүү батир берди. Кандайсыңар? Саламат, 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 саламат! О, салам алейкум! Кандайсыңар? Жакшы? Ой, ой, кандайсың? Жакшы. Так, саламат, кандайсыңар? Так, эми үчөөңөр, бир кыз, эки уулбу? Эки кыз, бир уул. А, эки кыз, бир уул. А, жакшы экен. Мынау балдарыңар. Мына сизге бул. Эргеш. Сизге бул. Так, мындай тургула, саламатсыңарбы? Түзүлгүлө, строиться сюда, вот так, во, вот так, во. Чоң балага карма, сага бул, сага. Тихо, тихо, смирно стоять. Бул саган, бул саган, макулбу? Рахмат. Бул ноутбук сага, атасына сумкасы менен бересиң да. Анан бул 500 000 сом сизге, мына, эсеп алыңыз, жакшы алыңыз. Анан кийин бул үч комнаталуу үй, үч бөлмөлүү батир сиздерге. Так, балаңар менен жакшыракы ойноп күлүп жүргүлө. Бул дагы сизге болсун, атасы катары. Бул эми кичинекей кыздарыбызга, мына кызыбызга, мына сонун кыз экен, мына красавица экен. Мына ушу мамлекетибиздин мындай өсүү өнүгүшүнө салым кошуп атасыңар. Балдарыбыз чоңоюп өсүп, мына кичинекей балдарыбыз элдин керегине жарасын, ийгилик болсун, ден соолукта болсун. Ушул баардыгы президентибиздин атынан силерге белек болсун. Элдин жакында сүйүнүп калганыңыздарга, ушунчалык колдоо бергениңиздерге чоң рахмат мынчалык. Эми мына, кудай кааласа, жетөө болупсуздар, 10го чыгасыздар, кудай кааласа. 1-январдан баштап жанагыдай жаңы мыйзам кабыл алып атабыз. Ошолордон толуктай турган болсо, кийинкилери уже, кудай кааласа, аракет кыла бергиле. Аракет. Рахмат, тынч. Рахмат сизге. Сизге рахмат чоң. Рахмат. Жер болсо да берсе гана эле деген мындай эме ниетибиз бар эле. Балдарга булар кичине чоңойсо, садикке берип, үй пүйсү алып алабызбы деген ой болду. Шарты бар элиги иштеринде сууларын алып кирип, отопление кылып дегендей. Анан үч комната үй алам деп күтпөдүм эле, бирок балдарымдын ырыскысы экен, жараткандын жазганы экен. Ушул бизди дагы өтүнүчүбүздү четке какпастан, биздин Ташиев мырзага терең ыраазычылык айтабыз. Эл катары ошол өтүнүчүмдү жерге калтырган жок. Ушул үч эм балдарды бул да төрөптүр деп, ошолор катары сүйүнткөнүнө миңден миң ыраазымын. Үч эмдин атасы Гүлжигит Каримов Ош шаарындагы жаза аткаруу кызматында иштейт. Апасы Айсана Султанова үй кожойкеси. Алардын жалпы жети баласы бар. Шаарда кичинекей, жашоо шарты жок болгон тамда турушканын айтышат. Берилген белектер үчүн өлкө башчысына жана генерал полковник Камчыбек Ташиевке ыраазычылыгын билдиришти. Айбек Исабеков, Шерзат Эгембердиев, «Регион».